бейпилчиликтен болуп кыргыздын жел биреги желеги бүт дүйнөгө таанымал болот. Мен айтканыңыз келсин. Кач койбуз. Кедер бишиме. Катты. Катты, катты. Кет, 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 кет. Анан бишиме. Бишиме да. Бишиме да. Катыра. Турга. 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 Мен колду кой берем, өзүң сүйрөп кетер, э? Келер, келер. Турга. Жет мага. Так, так. Так. Бат. Турга. Так, аяздан бар. Турга. Турга, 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 турга. Турга. Метрин салып койсо болот, метрин салып койгул, э? 3 тонналык орто эсеп менен алганда машинени 30 метрден ашык 34-40 метрге жакын аралыкка сүйрөдү.